Элемгегин жер жебейт демекчи жазда мээнет кылсак күздө ошонун үзүрүн көрөбүз. Учурда айыл жеринде жыйынтырым аягына чыгып калды. Дыйкандар алган түшүмүн санап аны сатуу менен алек. Бирок айрым учурларда кеткен чыгашалар жабылбай, дыйкан өндүргөн продукцияга суроо талап жок болуп калышы да толук мүмкүн. Ошондуктан бир иш кылаардан мурун рынокту анализдеп алганыбыз жөн. Бүгүн сиздер менен бирге сарымсак өстүрүп пайда тапса болобу деген суроого жооп издеп көрсөк. Учурда Бишкек шаарындагы Ош базарында 1 килограмм сарымсактын баасы 160 сомдон 250 сомго чейин сатылууда. Сатуучулардын айтымында сарымсакка болгон баа көпчүлүк учурда түшпөйт, дайым жогору болуп турат. Өзгөчө август-сентябрь айларында суроо талап жогорулайт. Ошондой эле Орусия Казакстанга экспорттосо болот. Ысык-Көл облусунун тургуну Бурулуш Карасартова 4 жылдан бери сарымсак өстүрөт. Алган түшүмүн Бишкекке алып келип, өзү сатат. Чесноктун пайдасы жакшы эле негизи, бирок иштеш керек, багыш керек. Мен өзүм айдап Бишкекке алып келип, ушуна сатамын. Мен чесноктон ушу үй бүлөмдү ушу менен эле багып атам. Биз мисалы үчүн 20 соттук айдайбыз, 15 соттук айдайбыз, эми семьябызга карата айдайбыз да. Эми аны сепкенден кийин багыш керек да, ошого жараша неме кылабыз. Бирок жакшы чыгат чыгымы. Жакшылап баксаң, жер семиз болсо, жакшылап карасаң, чеснок жакшы эле чыгат. Мисалы үчүн 10 мүшөк айдасак, биз мисалы үчүн 1 тоннага чейин алышыбыз мүмкүн. Биз өзүбүз эми кичине азыраак айдадык, эми көп айдагандар негизи 300 миңге чейин пайда көрсө болот чеснокдончу. Быйыл чесноктун баасы кымбат болуп атат. 250 чейин сатылып атат. Мисалы үчүн 220 сатып атабыз. Биз айдаганда мисалы үчүн 20 соттук айдасак, биз деген мисалы үчүн 150 миңге чейин пайда алсак болот да. Мисалы үчүн жумуш жоктор ар кайсы жерге чуркай бербей жер менен деле иштесе болот. Мисалы үчүн картошка айдаса болот. Бизде обычно көлдө чеснок менен эле обычно картошкадан башка көп нерсе өспөйт. Башка жерге барып жаш балдар иштейт, канча кыйынчылыкты тартышат. А зато үйдө иштеп, үйдө эме кылса чеснок негизи актайт. Иштесе болот жер мененчи. Анан сөзсүз эле баягы айылда жумуш жок деп эле ушинтиберишет да. А бирок жер менен иштесек жер эмгеги бар жедирбейт да. Зарплата карап кыйналып жүргөн канча балдар бар, алыскы жерге барышат. Аякка караганда мисалы үчүн айылда иштесе болот да. Көпчүлүк дыйкандар сарымсакты кеч күздө эгишет, анткени эрте жазда чыгып башыда чоң болот. Ал эми жазында теккен сарымсак күздүккө караганда 20 күн кеч пышып, башы кичинекей болуп калат. Тегип жатканда өзгөчө деле эреженин кереги жок. Сентябрь айы жер жылуу болгондуктан бул чеснок кайра өнүп чыгат да, жер жылуу болгондуктан. Октябрдан баштап жер муздайт, уже өнүү токтойт да, өсүү процессичи токтогондуктан өнө элек өнүп кетсе анда минус болуп калат да, жазында бул чыгып калды да, мунун башычы тирилди. Ошондуктан жер муздаган кезде айдалат да, октябрь айында жерди муздак киргенден кийин. Ар бир чесноктон мисалы үчүн 10-11 баш болот да бир чеснокточу, 7 өйдө. Анан ошого жараша ар бирине жараша ошончо чеснок чыгат да. Жердин аралыгы боюнча жер өзү эме болуш керек. Жер айдалып баары даяр болгондон кийин эми ар ким техникасына же колуна жараша ар бири жараша сол тартат. Иштетет да жердичи. А мисалы үчүн менин эмем боюнча мына сол ушундай да, мына солдун кенендиги чеги ушундай эле болот. А эменин калыңдыгы жукалыгы тууралуу эме жок. Болгону чеснок жерге көмүлсө болду да. Анан ушундай сол мына ушунчалык аралыкта болот. А мисалы могу сол кайра буягы да могу сол да. Ошондуктан мына чесноктун мындайынан өйдөсүнө карап баарын ажыратып алганбыз, баарын даярдап алганбыз да. Мына ушундайынан эми ар ким өзүнүн жеринин кенендигине жараша иштей ала турганга жараша айтат да. Мисалы үчүн мен негизи чеснок эмени көп талап кылат, азыктычы. Жердин эмеси жараша, жер семиз болсо анда чеснокту экиден айдай берсе болот мынакей. Мына мындай аралыгын мындай болот да чеснокчу. Мына бияк көрсөт, бияк көрсөт, өтө жакын болбош керек. Жакын болгондо чеснокто вид жок болуп калат да, бир бий бири менен кысылышыпчы. А ошондуктан аралыктар ушундай болуш керек. Мына бияга бир карыш, бияга бир карыш, бир солдун ичине эки катар түшөт. Эки катар түштү да мындай. А кийинки сол мына биягына ушундай эле түштү да, мындай элечи түшүп түшүп кетет. А ортого бут батса болду да, өзү иштеп жүрө алгандай болупчу баягы чеснок деп сүйлөгөндөн кийин. Анан көмүлгөнү болсо ошо иши кылып чеснок көмүлсө болду эме боюнча элечи. Канчалык калыңдыкта, өтө калың болсо да чеснок өрүп түтүп чыгышына кеч болуп калат да, кечең деп калат. Иши кылып жерден иши кылып мал тебелегенде андай чыкпагыдай болсо болду. Чеснок күзүндө айдалып бүттү да. Бүткөндөн кийин ушунча чесноктун үстүнө канча калың болсо жетишинче үстүнө сепсе жакшы болот да. Анткени баягы кыштай кар жайт да, кар жаганда баягы
баягы малдын богу ээрит, андан эмес чыгат да. Жана крахмалдарчы чыгып анан ошо жерге тарайт. Текши күскүсүн себеп болсо жакшы болот. Ошо кестенен чеснок жерге текши сиңет, ошо согуч баягы эсилгенде. Анан ошол биринчи сортто азыр жерсемиткич ошол да. Биз ачын селитра, амафос, редкуну баардык түрлөрү бар да дарын. Эми ошонун составында ошонун тыкта ошол баардык нерсенин составы бар. Сарымсакты эги эле таштап койбостон дайым карап туруш керек. Отоо басып же убагында сугарылбай калса түшүмдүүлүгү аз болот. Чеснок өсүп чыккандан кийин биринчи отоо жана ортосунун аралыктарын чаап чыгыш керек кетме менен. Эки бул моусол анан бул сол болбодубу? Экөөнүн ортосунун кетменин аралыгында чаап чыгабыз. Же техникага салыпчы. Андан кийин ар биринин негизи сөзсүз отош керек да. Кичине эле отоо минус бир топ минус кылып коет буга. Ошондуктан анан эң биринчи суу, андан кийин суу. Сууну мисалы чеснок өсүп чыкканда суу сурабай турган кезинде жапжашыл болот. А качан суу сап калганда чесноктун сабагы, мындай өзөгүч, жалбырагы кара көк тартып калат. А ошол кезден сууну бериш керек. А жердин да эмесине карап, мисалы үчүн жер кургап калганы билинет да. Ошо кезге карап эле сууну канчалык көп берсе, ошончалык жакшы. Зыяны жок сууну. А андан кийин өзөк чыккан убагы эми жердин ар бир эмесине байланыштуу да, мисалы чүйдүкү башка, биздики мисалы үчүн ат башыныкы боюнча эме болот. Чеснок июлдун бир 15-леринде чыгат да өсөгү. Өсөгүн канча бийикте электесе сууруп салган жакшы да. А бийиктеп канчалык бийик болгон сайын ал чыбыктай болуп капка болуп калат, жулунбай калат. Колдон келсе улам чыкканы, уламын кыдырып жүрүп турган жакшы да. Анткени баягы өсөк чеснок ошо кезде мисалы үчүн август айында, июль айында өсөк суурар болгондо чеснок ушунчалык эмеде болот. А ошо кезде улам бийиктетпей сразу жулуп салса эме болот да? Баягы азык мисалы үчүн өсөккө кетип атпайбы? Өсөк көп сор болот чеснокун азыгын. А суурбай койсо ошол кезинде момчалык болгон болсо күзүндө деле ошол эмеде калат. Анткени мунун азыгынын баарын өсөк сор болот. Анан эртең менен эрте мындай күн ысып кеткенде болбойт жулганы. Эртең менен мисалы үчүн жер жарыйт го, ошондон бери 8-9 саатка чейин жулганга убактысы ошол да. Анан кечке маал күн батар кезде жулунат. А мындай күн ысып кеткенде жулунганы ичи үзүлүп кала берет. Түйүч, анткени ага аба кириш керек ичинечи. Ошон үчүн эме кылыш, өзөктүн көп сууруган пайдасы биринчиден ошол эмеде түй чоң болуш үчүн. Экинчиден колдон келсе өзөгүн сууруган замат, мисалы үчүн кадимкидей эле бул сабак да, чесноктун башычы ушундай өсүп турат. Өзөгүн сууруп алдык. Сууруп алгандан кийин баарын тутап тутап чогулдуруп мына ушуну аттын куйругун тебебиз го, мындай эле түйүп чыгып кете берсе болот да, эгер колунан келсе. Бул эмнеге? Бул себеби анткени түбүнө кетет. Андан кийин өсүүнүн эмеси бар да. Анан бул башын кысканда анан түйү чоңоет да. Биз колдон келсе ушинтип байлап чыкса жакшы. Чесноктун сорту боюнча сорт азыр могу меники карып калды могу үйрөнчү. Мисалы үчүн могу кабыгы эле кызыл болуп турабы? Негизи бул моунсуу могу жалбыр кабыгы, моунсуда фиолетовый болот. Чеснок канча жылы эскирип караган сайын эмете баштайт. Кабыгы мына карабайсызбы кат кат болчу. А бул нымдуулукту көп сактап жөн эле эмес да. Ошон үчүн муну эме кылыш керек. Жырын улам же башка жерди мисалы үчүн чүйдүн чесногун ат башыга апарып атып ошондукун бияка алып келип. Адистердин маалыматында 20 сотук жерге орточо эсеп менен 300 кг үрөн кетет. Үрөндүн баасы сарымсактын чоңдугуна жараша. Эгер 120 сомдон сатып алсак 300 кг сарымсак 36,000 сом болот. Ал эми жерди айдатууга 2,000 сом кетсин десек жалпы чыгаша 38,000 сом. Ошол эле 20 сотуктан 3 тоннага чейин түшүм алууга мүмкүн. Аны килограммын 120 сомдон сатсак 360,000 сом киреше түшөт. Ошондо майда чыгымдарды кошпогондо ортодогу пайда 322,000 сом. Демек жумуш издеп чет жака чыкпай эле айыл жеринде дыйканчылык кылып үй бүлө бакса болот.